Мед персоналга камкордук деген эмне? Бул үйдө үй бүлөңөр менен, балдарыңар менен үйдө отурганыңыздар. Сиздерден суранабыз, аптекада же дүкөндө болгонуңуздарда топтолуп, бири бириңиздерге жакын турбаңыздар. Өзүңүздөргө да, бизге да жардам бериңиздер, болгону үйдө болуңуздар. Медиктерге жардам келип атат, биз аны колдонуудабыз. Силерден бир жардам: үйдө отуруңуздар. Биз азыр оор заманда жашап жатабыз. Бизге жардам берип, үйүңүздөрдө отуруңуз. Биз сизге ишенебиз. Үйдө отурсаңар, силер бизге жардам бересиңер. Эгерде колуңузду тез тезден жууп турсаңыз, бул бизге жардам болот. Бири бирибизди угалы. Сураныч, бул күрөштө бизге жардам бериңиз, үйдө болуп туруңуз. Эгерде үйдө болууну чечсеңер, анда адам өмүрлөрүн сактап кала аласыңар. Мен билемин бул кооптуу учурда менин балдарым кайда экенин. А сиз билесизби? Ушул учурда балдарыңыздар менен үйдө болуңуздар. Сиздердин милдет — дарыгерлерге түшкөн жүктү азайтуу. Болгону үйдө болуңуз. Сиздер кесиптештеримдин айтканын уктуңуздар. Сизден сураныч: үйүңүздө болуңуздар. Дагы бир жолу суранып кетейин, үйүңүздөрдө болуңуздар.